Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары! Мынакей, бизде 2 күндөн бери өтө жакшы сүйүнүчтөр болуп атат Үч Коргон айыл өкмөтүндө. Мынакей, кечеги күнү эле ушул убакыттын өзүндө ушул катарда медаль тагынып турган Медербекова Жасмина деген кызыбыз дүйнөлүк чемпионатта, мынакей, кыз келиндер арасында үчүнчү орунду ээлеп келди. Токтогул мектепте окуйт бул. Ушул жерде, мынакей, мунун катарында бүгүн турат, мынакей, Ахмет балабыз. Мынакей, булар жаштар арасында, 15 жашка чейинки балдар, кыздар арасында дүйнөлүк чемпионатка катышып, ушул орундарды ээлеп, үчүнчү место ну алыш деген бул өтө сонун нерсе. Дүйнөлүк чемпионаттын өзүнө барып катышып, приз албаса да, катышып келүү өтө чоң маселе да. Мынакей, ушул бүгүнкү иш чараны уюштурган ушул мектеп жетекчилерине, ушул жердеги агайларына, ушул балдарды өстүргөн ата энелерине чоң ыраазычылык билдиребиз. Балдарым, кыздарым, өмүрлөрүң узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ар дайым, кудай кааласа, мына ошо Кызыл Жардын айыл эмес, Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан кыздар, балдардан болгула. Ишиңерге ийгилик болсун. Рахмат, ага, сизге ден соолук, сизге дагы ушундай.